Сак болуңуздар деп коет го кыргызчачы. Сак болуңуздар. Сак болбосоңуздар, өтө жаман. Базар Коргондун акими болгон 2000 доллар үчүн ушу түшүп калдым. 2000 доллар алып туруп, ушу 20 000 доллардончу. Вот, например, министр транспорта отурасыз. Кечээ көрдүңүзбү, аэропорттун жолун кантип тазалады? Айттыбы сизге? А эмне үчүн барып чечим кабыл албайсыз? Он говорит, когда берет взятку, не просто он себе берет, он называет имени. Он говорил, что эти деньги принесет Ташиеву. А тот аким, Базаркан Сураевич, говорил, что эти деньги он отнесет президенту. Мени жаман көрбөңүздөр. Если я буду исполнять свои функциональные обязанности плохо, значит, я никого не поймал. Если у нас я никого не поймал и хорошо работаю, значит, в стране порядок. Эсиңерге тутуп алыңыздар. Урматтуу акимдерибиз, урматтуу министрлерибиз. Кийин коррупциясы жок, таза иштей албайм десеңер, өзүңөргө ишенбесеңер, анда освободите место службы, пожалуйста, выходите. Вот акимдер, мэрлер, айылыңарда, жер жерлерде, райондун тегерегинде кайсыл бандит жүрөт, ким кого грузит, кто кого не дает жить, какие коррупционеры имеются, вам же как бы силерге жакын нерсе да бул, туурабы? Муну билесиңер. Айтып койгула да бизге. Эмне жашырып отурасыңар? Айтып койгула, дайте информацию. Если не хотите дать информацию кому-то другому, дайте мне личную информацию. Например, в городе Джалал-Абаде имеется такой-то, такой-то преступник, который не дает работать нашим предпринимателям на базаре, на авторынке, мал базарда жана башкаларда деп айтып койгула да. Эгер ушул маселелер менен кармай турган болсоң, чекеден ар бир райондон төрттөн бештен чиновник келип камаса болот. Айрыкча бул жерде бир эки мэрлер боюнча айтып коеюн. Сөз сүйлөй баштадыңар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Райондук, облустук администрациянын башчылары отурасыздар. Мен силерге маалымат берип коеюн. Кечээки Ошто болгон окуя боюнча Оштогу ГКНБнын зданиясында кармалган следовательдин окуясы боюнча, так, бул окуя, бул маалымат мага келип түшкөн. Биздин гражданыбыз, ошол ГКНБнын бир тергөөчүсү чоң суммадагы акчаны требовать этип атат деп конкретно мага келип, өзү заявление менин колума берген. Аны биз реализовать этиш үчүн генеральный прокуратурага бердик. Генеральный прокуратура менен, жетекчилиги менен, МВДнын жетекчилиги менен кошулуп, сүйлөшүп туруп, реализовать этип, ошол взяточникти кармадык. Мына ушул гана случай. Ал эми бул жерде көптөгөн адамдар, көптөгөн маалымат каражаттары ушул боюнча. Айбек Жанышбекович, мен сизге да кайрылып кетемин. Акылбек Үсөнбекович, кайсыл маалымат каражаттары мамлекеттик органдарды туура эмес коомго маалымат бергендиги үчүн алардын жоопкерчилигин карап чыгыш керек. Бизде баягы кыргызда бир сөз бар го, чтобы кимдин ар жак бер жака чуркаганын билиш үчүн азыраак кемеге суу киргизип коюш керек депчи. У нас есть информация, некоторые даже государственные чиновники на уровне министров начали разговаривать о том, что у нас начался разлад. Разлада никогда не будет, ребята, имейте в виду. Предупреждаю всех государственных чиновников. Вся операция, вся работа проводится под четким наблюдением и поручением президента нашего уважаемого. Все государственные органы должны этого знать и поддерживать решения президента и государственных органов. Андай кылбастан кээ бириңер шыбыраша баштадыңар. Ой, мына уруш башталды, талаш башталды, тытыш башталды, эмне болот экен, кандай болот экен деп тааныштарыңарга чала баштадыңар. Вы думаете, мы вас не слушаем? Я вам еще раз говорю, все государственные органы, все руководители находятся под наблюдением. При разговорах, при передаче информации, при каких-то моментах будьте осторожны, вы же являетесь руководителями. Так? Вы являетесь руководителями, а не те, которые там журналистам, которые там лишь бы, чтобы какие-то там информация им нужна, чтобы там будоражить общество. Нет, вы являетесь руководителями, вы должны дождаться решения, вы должны ждать, знать, что есть руководители, которые принимают решения. Вот и все. Айрыкча бул жерде бир эки мэрлер боюнча айтып коеюн. Сөз сүйлөй баштадыңар. Урматтуу жетекчилер, ошондуктан кечээки болгон окуя бул жетекчиликтин алдында кадимкидей эле это специально назначенное спецмероприятие. Мы впервые задержали человека, следователя специального органа, который получает крупную сумму взяток. Так? Ну, представьте себе, человек пришел ко мне и говорит, что от него требует крупную сумму взяток. Следователь ГКНБ. Что я должен делать? Отпускать, глаза закрыть или принять меры? Мы приняли третью часть, приняли меры. Совместно с правоохранительными органами, прокуратурой и все другое. Никакой паники, никаких там несогласованностей нету здесь. И дальше эта работа будет продолжаться. То, что такие же меры были приняты до этого по отношению к Кочкорскому РОВД, Джалал-Абадского РОВД, так, тоже была проведена эта спецоперация под наблюдением нашего уважаемого президента. Президент сам дал поручение всех коррупционеров среди правоохранительных органов, надзорных органов, специальных служб надо искоренять. Другого выхода нету. Закрывать глаза мы не можем, потому что от них и начинается вся коррупция. Весь бардак, весь беспорядок начинается от силовых структур. Поэтому это наша попытка очистки среди личного состава. Кроме того, вот недавно мы задержали акима Базаркурганского района. Также по таким же методам. Что делается? Вот недавно некоторые руководители поехали туда на юг, записали одного человека, с улицы поймали. Так, якобы он чист. Если человек чист, кто к вам подходит? Спрашивайте. Если человек не взял взятку, кто к вам подойдет? Никто не подойдет, никто и с вами не будет разговаривать. А этот человек что делает? Он говорит, когда берет взятку, не просто он себе берет, он называет имени высшего руководства. Вот этот следователь, он говорил, что эти деньги принесет Ташиеву. Так? А тот аким, Базаркурганский, говорил, что этот деньги он отнесет президенту. Что мы должны делать? Ждать, когда он разбогатеет? Этого не будет, ребята. Предупреждаю всех. И дальше не будет этого. Малейшие сомнения по отношению руководителя, будем принимать меры. Малейшие сомнения. И это поручение нашего уважаемого президента. Эч кандай бирөөлөрдүн жакыны, тууганы, жердеши же болбосо чогуу кызмат иштегендиги, замым же начальнигим деген болбойт. Все, кто нарушает закон, особенно по части коррупции, будет приниматься немедленные меры. Немедленными. Это поручение президента. Силер тараптан эмне болуш керек? Силер тараптан моралдык жоопкерчилик. Моральная ответственность, ребята. Раз вы стали руководителями, будьте руководителями. Не будьте коррупционерами. Так. Прикрывать друг друга или же болбосо жанагы кылмышка шериктеш болгонду токтотуш керек. Базар Коргондун акими болгон 2000 доллар үчүн ушу түшүп калды. 2000 доллар алып туруп, ошо 20 000 доллардончу. Ал жактан да эме берип атат, показания берип атат, бул жактан да показания берип атат. Ал өзү дагы айтып атат, мен болгон 2 эле миң доллар алдым депчи. Видите? Мына кылмышка шериктеш болбош керек. Эгер кимдир бирөө биздин коллегалардан, арабыздан же башкалардан кылмыш жасаган билинип атса, көрүнүп атса же силер ошону сезип аткан болсоңор, сөзсүз маалыматты билдиришиңер керек. Это ваша обязанность — остановить нашего коллеги от этих нарушений законодательства. Остановить его нужно, а не так, чтобы там вместе с ним пойти. Идти на нарушение. Дагы бир маселе — мамлекеттин кызыкчылыгы. Урматтуу жетекчилер, биз бул кылган ишибиздин баардыгын мамлекеттин гана кызыкчылыгы болуш керек. Мына азыр жолдор көп курулуп атат, чоң строительстволор башталып атат, мамлекетте чоң акчалар түшүп атат, баардыгы экономикага жумшалып атат. Ушул маалда ар бириңердин колуңарда өтө чоң жоопкерчиликтер башталат. Так, анан кийин чечим кабыл алган маалыңарда мамлекеттин кызыкчылыгын эстен чыгарып туруп, жеке кызыкчылыгыңарга кирип кете турган болсоңор, анда мамлекет өнүгүп өспөйт. А биз бул жактан ар бириңер үчүн биз чечим кабыл алабыз, силерге жоопкерчилигиңерди карайбыз. Андан сырткары у нас принято как ушул убакка чейин, мына эки үч жолу революция болду жана башка болду. Биздин урматтуу президентибиз силердин алдыңарга келип отуруп айтканда, ал киши акырын, мыйзам чегинде, урушпай, талашпай силерге маданиятты түшүндүрүп атат. Так, бирок ал киши бизди чогултуп алып, катуу талап коюп атат. Мына МВДны, прокуратураны, ГКНБны чогултуп алып, катуу талап коюп атат. Мына ушул талаптардын негизинде мы должны принять решение. Искоренение коррупции не может решаться разговорами. Биз баардыгыбыз бул жерде тазабыз. Ушул жерде отурганыбызда, залдын ичинде азыр 50дөй адам отурабыз. Баарыбыз тазабыз деп өзүбүз сезебиз. Тазабыз деп сезебиз. Бирок ичиңерде эмне иш кылып атканыңарды өзүңөр билесиңер. Айрыкча жергиликтүү бийлик органдары, министрлер, урматтуу министрлерибиз, коллегаларым менен. Так, если кто-то не хочет работать в интересах государства, пожалуйста, дверь. Выходите, делайте бизнес, живите богато, радуйтесь, никаких вопросов. Никто никому не мешает. Но госчиновник не должен жить богато, имейте в виду. Госчиновник не может быть богатым. Это в принципе так. Анан мамлекеттик кызматка келип, аким болуп, губернатор болуп, министр болуп байыймын деген мурдагы психологияны алып ыргытыш керек. Это уже не будет. Возврата к тем временам уже не будет, ребята. Мурда кандай эле? Мамлекеттик кызматка келгенде акча берип келгендер көп болгон, билесиңерби? Акимдердин ставкалары бар эле, губернаторлордун, министрлердин ставкалары бар эле. Азыр бирөөңөрдөн бир тыйын, не то что там алыш, даже бирөөнүн оюнда жок. Жетекчилердин оюнда жок бирөөдөн акча алыш. Так, силер деле ошентип иштей бергиле да, иштей бергиле да ошентип. Мына аким болуп келдиңер, лишь бы начинаете думать. Мэр болуп келдиңер, начинаете думать, как бы разбогатеть, где бы что-то взять. Аялыма машина алып берейин деп аракет кылып атасыңар. Так, маалыматтар бар. Балама үй алып берейин деп атасыңар Бишкектен, маалыматтар бар. Үй керекпи? Кайрылгыла, кайрылгыла бул жака. Мына өкмөт башчысына кайрылгыла. Азыр мына президенттин өтө чоң жумушунун негизинде ипотекалар салынып атат. Баардык мамлекеттик органда иштегендерге үйлөрдү алып берейли, бала чакаңарга үйлөр жасап берейли. Керек болсо, ипотекадан алгыла 20 жыл, 25 жылга 0,2, 0,4 процентами. Вот и все. Так честно жить лучше, чем бир жерден уурдап алып туруп, квартира алып берем кызыма, балама, аялыма машина алып берем деп жүрүп, балага калып атасыңар. Ошону этият болуңуздар. Кроме того, урматтуу жетекчилер, уважаемый президент конкретно ставит задачи и спрашивает с нас, и с вас также. Почему по части коррупции спрашивает с нас больше? Потому что по функциональной обязанности мы это должны, как бы, этой коррупцией бороться. А у вас есть моральная обязанность бороться с коррупцией. Так? Кроме того, вы, государственные органы, все государственные органы должны решать, исполнять и быть бдительными. Сак болуңуздар деп коет го кыргызчачы. Сак болуңуздар. Сак болбосоңуздар, өтө жаман. Мына биз азыр ошол эле цифровой министерствого бөлүп берип атабыз. Сотни миллионов, миллиарды бөлүп берип атабыз. Туурабы? Не дай бог, оттуда будет что-нибудь. Что-нибудь будете использовать неправильно, рядом вот сидит, например, министр транспорта. Также в этом году будет исполняться очень много работ по дороге. Вот, например, министр транспорта отурасыз. Кечээ көрдүңүзбү, аэропорттун жолу кантип тазалады? Айттыбы сизге? А эмне үчүн барып чечим кабыл албайсыз? Вот. Ошондуктан, урматтуу жетекчилер, мен сөзүмдүн аягына чыгып атканда дагы бир жолу айтып коеюн. Бул бизге конкреттүү коюлган тапшырмалар, мени жаман көрбөңүздөр. Если я буду исполнять свои функциональные обязанности плохо, значит, я никого не поймал. Если у нас я никого не поймал и хорошо работаю, значит, в стране порядок. Эсиңерге тутуп алыңыздар, урматтуу акимдерибиз, урматтуу министрлерибиз. Кийин коррупциясы жок, таза иштей албайм десеңер, өзүңөргө ишенбесеңер, анда освободите место службы, пожалуйста, выходите. Выходите и работайте, живите, радуйтесь. Я, как уже повторяю, это лучше. Лучше и для вас, и для нас, и для страны тоже. Так же. Другого выхода нет и не будет. О том, что там прокуратура, же милиция, же ГКНБ бири бири менен урушуп, талашып атыптыр деген, мунун баардыгы жалган, жок сөз. Себеби биз урматтуу президентибиздин астында ошол кишинин көрсөтмөлөрү менен так иштерди аткарып атабыз. Жыл башталып атат. Биз экономикага кийлигишпейбиз. Аны андай кыл, муну мындай кыл деген көрсөтмөлөрдү бере албайбыз. Аны биздин урматтуу министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Үсөнбекович өзү берет. Биз коррупциялар боюнча иштейбиз, балдар. Так, ушул жерде отурганыңардын почти 90%иңерди мен жакшы тааныймын, билемин, агабыз, инибиз. Бул агам, бул иним мени жашырып коет, тийбей коет, карап койбойт, бул досум дебегиле. Эч кимге пощады не будет. Никому никакой пощады не будет. Особенно местные органы власти. Вот акимдер, мэрлер, айылыңарда, жер жерлерде, райондун тегерегинде кайсыл бандит жүрөт, ким кого грузит, кто кого не дает жить, какие коррупционеры имеются. Вам же, как бы, силерге жакын нерсе да, бул туурабы? Муну билесиңер. Айтып койгула да бизге. Эмне жашырып отурасыңар? Айтып койгула, дайте информацию. Если не хотите дать информацию кому-то другому, дайте мне личную информацию. Например, в городе Джалал-Абаде имеется такой-то, такой-то преступник, который не дает работать нашим предпринимателям на базаре, на авторынке, мал базарда, жана башкаларда деп айтып койгула да. Же тот же чиновник таким-то, таким-то образом ворует государственные средства деп туруп. Ошого силер, акимдер, катуураак иштешиңер керек жер жерлерде. Биринчи акимдер эл менен иштейсиңер, анан губернаторлор, анан министрлер, анан бизге келет. Бизге кээ бир адамдар келип калып атат, кээ бир адамдар келе албай калып атат. Айтып атпаймынбы, кечээ бир адам как-нибудь пробился до меня, так, попросился, что какой-то чиновник берет у него там взятку. Мы по отношению этого чиновника, следователи, приняли меры. Задержали вчера его. Сейчас привезли сюда, ГУВДда болсо керек, а, эме? ГУВДга алып келип азыр камадык. Теперь прокуратура будет работать с ними. Конкретно те 15 тысяч долларов, которые мы подготовили, передали ему, мы нашли у него в папке, он конкретно получил. То есть заявление простого человека подтвердилось. Көрдүңөрбү? Ал адам эгер бага жете албаса, жүрмөк да ыйлап. Эгерде биз ушул майор экен, ал болгону жаш эле жигит экен. Эгер ошону токтотуп калбасак, мындан ары дагы көптөгөн, жүздөгөн адамдардын убалына калмак алчы. Канчалык адамды сыздатмак, канчалык адамды бейкүнөө отургузмак, канчалык адамдардын акчасын алмак. Мына. Эми анча жазуучу болсо дагы, ошого карабастан көзүбүздү жумуп барып аны кармадык. Ушундай болушу керек. Анан бул менин зам акимим эле, айрыкча зам акимдер көбүрөөк, мына акимдер бир жалгыз райондо акимсиңер да. Жаныңарда экиден, үчтөн зам акимдериңер бар. Ошолорду контроль эткиле. Зам акимдер майдалап, чүйдөлөп алып атышат. Эми 10 000, 20 000, 15 000 үчүн кармагың деле келбейт алардычы. Но таких примеров море. Эгер ушул маселелер менен кармай турган болсоң, чекеден ар бир райондон төрттөн, бештен чиновник келип камаса болот. Ошон үчүн этият болуңуздар, урматтуу коллегалар. Мен айтканымды жаман көрбөңүздөр, мени да жаман көрбөңүздөр. Мен силерге болгон чындыкты, мамлекеттеги жүргүзүлүп аткан урматтуу президентибиздин коррупцияга каршы күрөшүү боюнча жүргүзүлгөн иштерди чекесиз гана айттым. 10%ин айттым, 90%ин айткан жок. Ал үчүн потребность два представления. Рахмат.